бувагы аккандай, алма бүчүр ачкандай, айга чолпон жаккандай. Кыргыз эстрадасында атактуулукту багындырган музыкалык топтор саналуу гана. Жакында эле алардын катарын толуктап, буйрусал бийиктикке биз дагы жетебиз деп турушкан Добулбастын 3 жигити менен таанышып алыңыздар. Энеке бай, ойыгым, ойыгым. Энеке бай, окутманым, уюгум. Аты жөнү Кубат Тургунбаев. Тууган жылы күнү 1988 жыл 14 январь. Туулган жери Талас облусу Кара Бура району Сатыкей айылы. Билими музыкал педагогикалык училишин аяктаган. Үй бүлөлүк абалы бойдок. Билбеймин кимде, күнү кимде, айтылбай калган арман кимде. Аты жөнү Эдил Маматов. Туулган жылы күнү 1987 жыл 30 декабрь. Туулган жери Жалабат облусу Сузак району Октябрь айылы. Билими орто. Үй бүлөлүк абалы. Үй бүлөлүү 3 баланын атасы. Ырчы Мэри Шакулинанын жолдошу. Салалап салалап узун чачтарың тараганда теңелип айга асманда. Аты жөнү Ильяс Кудретов. Туулган жылы күнү 1992 жыл 17 июнь. Туулган жери Жалабат облусу Аксы району Кербен шаары. Билими Кыргызстан эл аралык университетинин 4 курсунун студенти. Үй бүлөлүк абалы бойдок. Аталган топ Бекбербиевдин чыгармачылыгынын 25 жылдыгына карата эл ичинен чыккан таланттардын арасында өткөн Дел билим аталышындагы сынакта баш байгени жеңип алышкан. Ошондой эле Супер KG порталынын колдонуучуларынын тандоосуна коюлган сурамжылоодо 16 катышуучунун арасынан эң көп добуш топтоп Супер KG порталынын сүймөнчүгү деп аталышкан. Долбастоо деп атын үчөбүз продюсерибиз Мирлан Ниязов байке болуп үчөбүз төртөөбүз отуруп чогултуп анан койдук. Эмнеге Долбас деп коюлуп калган деп көп сурайт да. Биз айтабыз, баарыбыз отуруп алып кыргыздардын эски инструменттеринен кандай инструменттер бар эле деп анан комуз деп чогойно чопо чобор деп атып анан Добулбас деп калды да. Добулбас деген аябай башкача угулду кулакачы. Анан ошондон алып Добулбас. Добулбас, англисче айтып калып Добулбас. Мурун эле биз ойлонуп жүрчүк негизи топ кылып ушундай кыргыз элине жакшы качествонун мындай ырларды тартууласак деп ойлонуп жүргөнбүз да. Мындан нары дагы жакшы ырларды жазып азыр Кудай буйруса дагы жакшы 2-3 ыр жазып атабыз. Чогулушуп продюсерибиз Мирлан Ниязов агабыз менен. Дальше мунда ары дагы иштейбиз деген ойлорубуз бар, жакшы пландарыбыз бар. Каармандарымдын үндөрүнүн тембри ар башка болсо дагы музыкага болгон табиттери окшош. Мындан улам ыр тандоодо талаш тартышка, түшүнбөстүктөргө туш болуша электигин айтышат. Характерлерибиз да окшош экен да. Баары мындай катуу айта албаган бирөөгөчү. Ошол характерлери окшош экен. Карасак бычагыбыздан чыгып келишет экенбиз да. Издешпей табышыптырбыз да. Кубаны айтсам, Куба ушундай кээде эле жарылат. Анын Кубаны таанышканда ушундай көргөм. Азыр деле ушул Ильяс деле ушундай мындай аз сүйлөйт, керектүү жерде сүйлөйт. Ушундай эң эле шустрийбиз топтун Куба. Шустрий. Биздин топто өтө эле момундай шустрийбиз деле жок да момундай. Кандай десем, керектүү жерде момундай күлө турган жерде күлүп, ойной турган жерде ойноп, сүйлөй турган жерде сүйлөп, э? Сүйлөшкөнүбүз эле только музыкада. Тиякта момундай чыгыптыр, сонун болуптур, тиякта момундай группа чыгыптыр, тиякта момундай утуп алыптыр, только музыка жөнүндө. Кубокөзгө да эми азыр айтсам, чүмө плагин момундай
бирдекелер сүйлөшөбүз да ушундай обработка. Double Bass тобунун түзүлгөнүнө аз убакыт болсо да, маектештерим чыгармачылыктын казанында кайнап жүргөндөрүнө көп жыл болуптур. Тагыраак айтканда, Кубат бир учурда Мурас аттуу топту ордаган болсо, Эдил Маматов, Аваз Муратов менен дуэттерди аткарып жүрүшкөн. Ал эми Ильяс 10 жылга чукул кафелерде музыкант болуп иштеп жүрүп, жеке 2-3 жыр жаздырганга да жетишкен. Музыка кызыгуу негизи болуп. Эстарткандан бери ушу музыканы уккандан бери кызыгуу пайда болду ошол. Музыкага кызыкканым те 7-нчи классыман баштап эле да, мектептерде кароо сынактарга катышып, шаарга келип эле аранжировка кылганды үйрөндүм. Анан эле дос Куба менен таанышып алып, чогуу элебиз да, күнүгө эле барбыз, биргебиз. Чогуу эле жүрөбүз, чогуу эле иш кылабыз. Чогуу эле ырчылар келет, аларга жардам беребиз. Ушундай да. Музыкага болгон кызыгуум 3 жаш кезде анан бир айылда бир жакын туугандарыбыздын тою болуп калып, ошол жакта эми тилим чыгып калган мезгилде Анан айын дегендер аябай ошол кезде хит эле да. Анан ошону ырдап, ошондон баштап анан ошол жерден ойгонгон. Анан ошентип 1-нчи класска барып ырдап, мектептен анан шаарга келдим 7-нчи класстарда. 8-нчи класстарда. Кафеде иштеп жатам. Ошондон бери эле иштеп келет атабыз. 8-нчи класстан бери 10 жыл болуп калды. Көптөгөн жаштардын талантым бар, таанышым жок деп шоу-бизнеске аралаша албай жүргөнүн байкап келебиз. Ал эми Double Bass тобу жаңы түзүлгөнүнө карабай, сахнага чыгууга эч кандай тоскоолдук жок экенин кошумчалашты. Бизге каражаттын деле кереги жок да, мындай көрсөк. Аранжировка, музыка баарыбыз эле өзүбүз эле кылабыз. Эми бизге бир жагынан бирке форма жагыбызга эле кетпесе, так клипмейкер досторубуз деле бар, баары эле бекер эле тартып беребиз деп атат да. Главное биз өзүбүздөн биз жакшы ырларды жазып иштей берсек жакшы болуп кетет го деп деген тилектебиз да. 2 ыр жаздык, Бек агабыздын репертуарынан 2 ыр жаздык. Анан мындан бияка уже форма стилисттер менен мындай иштеп, анан бир отоло мындай жакшы болуп иштеп баштайбыз да, Кудай буйрса. Жаңыдан эле топтун түзүлгөнүнө, по-моему, август сентябрда топ түзүлгөн. Чыгармачылык өтө татаал нерсе да. Сразу болуп кетпейт, акырын акырындык менен. Кудай буйрса сүйлөшүп атабыз. Агаларыбыз, эжелерибиз бар, истибиз, жардам беребиз дешип атат. Double Bass тобунун жигиттери топко таандык ыр жаратышы элек, бирок жогоруда айтылган чыгармаларды аткаруу менен угармандардын кызыгуусун жаратып келишерин айтышат. Айтып атышат, жакшы топ болуптур. Ырыңар жакты, сонун болуптур, дагы ырларды жазып атасыңарбы дегенде смстер келип, те алыс жактардан бери ушундай сонун болуптур деп мактап атышат.